Алиска, ну? 1-1 студия. А, сейчас здесь не показывайте. Так. Да, идеально красивый комиссия. Ага. Петеристо прищит рджоки. Салам, салам, достор. О, дермасы их вещей. Бүгін азыр. Жо, да, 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 эми бүт туш керек кодан кетті. Эми киргендерге айтайын да. Да, киргендерге. Біз Huawei, Huawei компаниясынан телефондарды ойнатабыз азыр. Телефон, сат. Жалпы биз менен балалар. Ойдун шарты жөнөкөй болчу. Кошунан тандабайт сериалынын астында комментарий жазып, кошуналар астында, э? 6-нчы сериянын астында кошуналар жөндө комментарий жазыш керек болчу. Кызыктуу окуяңарды. Так. Пока, жазасыз, пока бар, кире берсин, э? Кире берсин, ошо бар, кире берсин. Давай, коен. Так. Кандайсың, радио, жакшы? Жакшы. Стульчик алайын азыр. Давай, стульчик алып. Так. 76 адам. Ну, можем показать то, что так уже на комментарии. Угу. То, что все максимально честно. Окей. Комментарийлердің бары бияка кирип атат. Канча комментарий экен? 29607 комментарий. 29000. 6-нчы сериянын астында. Элестет? Бул 1-1 студия, ребят, орусча сүйлөрсүң да вот так. 40-ча сүйлөм керек па? Кыргыз болгондон кийин. А, ошентип туруш керек да? Комментарийлер чыгат да. Мен көп прямой эфирге чыкпайм ошончо. Азыр комментарий жазганга жетишебизби дейм? Ага. Жетишет, э? Радик байке. А, да. Менин атым Радик. Радик Ашымов. Кошунан тандабайт сериалынын режиссёру болом. Бул Бектур Усенов. Ал баруучу актёр. Кошунан тандабайт ойнойт. Адик деген каарман. Адик. Достор, дагы жаңы киргендерге дагы бир жолу айтып коебуз. Биз болсо Кошунан тандабайт YouTube каналынын 6-сериянасынан конкурс кылганбыз Huawei компаниясынан. Ошол Huawei компаниясынан болсо 2 браслет, анан кийин бир Huawei сонун телефон Huawei'дин фирмасынан розыгрыш болот. Акыркы модель болуш керек. Акыркы модель. Анан болсо азыр прямой эфирден биз сиздер менен чогуу ошо рандом аркылуу ошол эмелерди. Победительдерди, э? Победительдерди, жеңүүчүлөрдү тандайбыз. Дагы ошол көрсөтүп коеюн. Мынакей. 29607 комментарий болуптур. 9 мүнөттүн ичинде бүт комментарийлердин баары кирет. Анан утушуларды айтабыз. Один-один бургер дейт. Один-один бургер ага. Вот. Адик байке жакшы көрүп калдым сизди. Так, пока эмне жөнүндө? Пока 10 мүнөт бар экен бизде. 10 мүнөт сүйлөшүп турбайлы, э? Оюнга катышкан болсоңор, прямой эфирден чыкпагыла. Анткени балким силер бүгүнкү утуучу, бүгүнкү жеңүүчү болуп калсыңар. Эгерде сиздердин тааныштарыңар болсо, дагы оюнга катышкан болсо, конкурска катышкан болсо, анда чалып айтып койгула, азыр болсо прямой эфир болот. Билесиңби, аз телефонду кантасың, давай, кир прямой эфирге. Один-один бургер. Один-один донер дейт. Казахстанда не жазып атат. Акта байке көрүнбөйт атып. Ал бүгүн Эрке Сары тартылды. Эрке Сары. Кошунан тандабайт 7-нчи сериясы качан чыгат? 7-нчи сериясы ушул субботодо чыгат. Ушул субботодо, э? Так, Романтик Нижний Босс чыгып кетчи прямой эфирден деп мындай. Силе айтып кал. Жок, эми туугандар, заранее айтып коебуз, бул жерде деген кичинекей балдар да отурат, биздин бөбөктөрүбүз, инилерибиз, сиңдилерибиз отурат, ошондуктан жаман мындай жаман комментарий жазбайлы болот. Комментарий жазбайлы болсоңуздар жакшы болот. Один-один кашан дейт. Биз болсо 6-нчы сериянын что надо сделать, чтобы что-то получить дейт. 6-нчы сериянын Кошунан тандабайтын 6-нчы сериянын астынан конкурстан утулганбыз, дагы бир жолу айтылып коебуз. Ошол конкурска катышкандардын арасынан азыр болсо бир утуучу болот, бир жеңүүчү болот. Ошолор болсо Huawei'дин браслеттерин, анан акыркы модельдеги телефонун розыгрыш кылып беребиз. Мындай розыгрыштар бүгүнкү күн менен эле бүтпөйт, дагы көп болот болуш керек. Ошондуктан официалдуу баракчаларды карагыла. Кошуна ТВ деген баракча бар. Жана ушул 1-1 студия баракчасынан оюндар жөнүндө билсеңер болот. Кошунан тандабайтын 7-нчи сериясы качан чыгат дейт? Ушул субботодо чыгат.
ушул субботада. 25 январь күнү. Ушул субботада 21:00 YouTube каналда чыгат. 20:30 КТРК каналында чыгат. Андан сырткары бүгүн болсо 21:00 1-1 ТВ YouTube каналында не жаңылыктын 5-чи чыгарылышы чыгат. Сен аны айтпай эле койду. Тамаша. Эмне жаңылык чыгат? Канчада чыгат? 21:00. 21:00. YouTube'da. Же 20:00. Эмне жаңылык көргөндөр барбы? Эмне жаңылык качан чыгат дейт? 1-1 бизге дейли. Эмнеге батыраак чыкпайт сериал? Тилекке каршы азыр ошондой болуп атат. Бирок кийинки сезонду бат-баттан чыгарганга аракет кылабыз. Кийинки сезон болобу? Кийинки сезон болот. Спойлерлерди айтып койдум э. Ошо. Дагы бир жолу кайталайбыз. Азыр биз 8 мүнөттөн кийин конкурстун жеңүүчүлөрүн тандайбыз. 2 саат жана 1 телефон ойнотулат, достор. Ошондуктан ким оюнга катышкан болсо, 6-чы сериянын астында комментарий жазып, кошуналар жөнүндө жазса, прямой эфирден чыкпай турууга. Анткени именно ушул түз эфирде биз азыр ойнотобуз. Азыр рандом аркылуу тандайбыз. Бул жерде болсо бир сайтка бүт комментарийлердин баарын киргизип атат. Эгерде сиздер болсо ойлосоңуздар, өзлөрүнүн тааныштарына же бирдемелерине, досторуна өрүп коет десеңиздер, бул андай эмес. Өзүңүздөр да ушул сайтка кирип туруп, YouTube ссылканы киргизип, анан текшерип көрсөңүздөр болот. Рандом деген сайт бар, ошол. Ошо айтканда случайном порядке тандалат. 1-1 студио деген көптөгөн проекттерди кылган. Эгерде сиздер да ушул проекттерди көрсөңүздөр, анда комментарийлерге жазыңыздар, кайсы проект сизге көбүрөөк жагат деп. Ванчопа чыкты. Ванчопа 2 болобу? Ванчопа 2 көрөбүз. Болушу мүмкүн, э? Балким. Так, абаса кошуна тандабайт. Тасмада эмне үчүн Эрмек Талайбеков дейт. Эрмек Талайбеков жакшы актер жана ушул Кармангаева жакшы отурган. Ошондуктан Эрмек Талайбеков ойнойт. Аркы братан кырчы нормально эле сүйлөт экенсиң дейт. Сага айтып аттык го. Мен бир. Сен братан көрүнөсүң го, мен кырчы чаш балам. 1-1 бургер сени сүйүктүрөм. 1-1 бургерде бургер ачсак болмок экен, э, кырчы баары. 1-1 бургер ачылса келмек белеңер? Ушундай суроолор келди. Кандайсыз, Виктор Радик байке дейт. Виктор Радик. Вопрос не по теме, а будете в детском лагере деть. Мне келим дей тартпай калдыңар. Азырынча башка долбоорлорду кылатабыз. Бирок Instagram баракчада элем дейтте жаңы скетчтер чыгып турат, э? Азырынча жок, бирок ушул жуманын аяктарында чыгат болуш керек. Ошо, анан өзүңөрдүздөр кандайсыңар? Жакшы эле настроение. Молодцы, ребята, дейт. Спасибо. Спасибо большое. Мен шаурма ачып коймокмун, конкуренция болот. Шаурма негизи бургерден жакшыраак го, дейм, э? Дамдуураак, э? Мен кээдемен көрүнүп турат болуш керек азыр. Шаурманын специалист экенмин. Ассалам алейкум, достор. Монтаждор керек эмеспи дейт. Ванчопа кошунан тандабайт, зыңк дейт. Рахмат. Элдияр асалам айтып калачы дейт. Элдияр асалам. Рахмат, рахмат. Давай мен немелердин атынан окуп турам да. Алып. Радик байке, сиз мыктысыз, красавчиксиз. Ар кайсы мындай Нуржан, например, Нуржан болсо, просто 30 мүнөт кмнтет экен. Мүнөт экен? Билбейм, кмнтет деп жазылып турат. Вот, достор. Бизде 29 миң комментарий болуптур. Ошо 29 миң комментарийди эми баары бир где-то 20 миң адамдай жазса керек, э? 20 миң адам. Ошо 20 миң адам жазган комментарийдин ичинде, ну, 15 миң бар болуш керек конкурска катышкан. Ошонун баары азыр кирсе сонун болмок да? Же 15 миң ше? Оюндун шарттарын балким билбей калдыбы? Бирок баары бир ким утуучу болсо, даже ким утуучу болсо, биз болсо жазып баргач жерге жазып туруп таба алабыз, э? Жазып таба алабыз. Келбей койсоң да башка бирөөнү бересиңби? Сен өзүң ала ал. А, өзүм ал. Жо, тамаша достор. Баары бир жеңүүчүгө беребиз белектерди.
мен катышкан болчумун дейт чоңрагат биз менен болуп турга түз эфирден чыкпагыла эмне оюн дейт дагы бир жолу эскертебиз кошунамды тандабайтын 6-нчы сериясынын астынан комментарийлер жазып коюшуңуздар керек болчу кандай кызыктуу кошунаңыздар менен кандай кызыктуу окуя болгонун анан биз болсо рандом аркылуу рандом программа аркылуу тандайбыз 3 приз бар бизде 2 браслет анан бир Huawei'нин компаниясынан акыркы моделдеги телефон болот ошолорду болсо биз сиздер үчүн розыгрыш кылып ойнотобуз душок 00 душокпу э чоң рахмат сага чоң рахмат так Huawei P Smart Z. Так, мына кебектер Huawei P Smart Z смартфону жана Huawei Band 4E браслети. Шо шарттар алмай эле. Мен негизи көп түшүндөй бул модельдерде чи, бирок. Бирок Huawei жакшы телефон экен негизи. Жакшы телефон эй. Кошуна алкаш менен кедей. Негизи эле ар бир алкаш кошуна болчу. Ар бир көчөдө бир алкаш кошуна болчу болуш керек. Ошол мен. Анда баштагыла дейт. Азыр 2 мүнөт калды. Азыр 2 мүнөт калды. Мына дагы бир жолу көргөзүп коёюн. Мынакей. Моу рандом деген сайтка биз моу 29 000 комментарийди киргизип атабыз. Азыр 24 000 комментарий кирди. Мына 2 мүнөт калды. Ошо. Дагы бир суроо Бектурдун ойногону жагабы? Жазылачы. Бектур кандай актер? Нормально жазып койгон. Өзүн жакшы актер. Негизи актер жаман актерди мындай жаман актерди ойногон актер жашоодо жакшы актер болот деп уккам да. Жетескеринчи. Позитив курамасындагы байкелерге сиздерге ийгилик. Душок 00 чоң рахмат. Валетти басат дама, любви достойна только мама дейт. Бул жана Ванчопадан ба э? Конечно, Ванчопадан. И мощь жагат дейт. Жакпайт дейт. Конечно. Айбан дейт. Айбан это типа положительный, да? Мына Айбан. Ошондойбу же наоборот? Только по Киргизии дейт. Мен качсам болмок Виктор Тордо дейт. Ким? Абдумалик. Жамат. Ой, жагат жаман нежный болобу дейби? Нежный эмес. Аябай жакшы ойнойт. Байке зыңк, жакшы ойнойт. Рахмат. Жок, негизи биз эксперимент кылдык окшойт, анткени чын эле карман актер болуп жана ошо жаман актер болуп ойногон актер бул Виктор Усенов. Негизи жашоодо жакшы актер да? Мындай кинонун ичинде жаман актерди ойногон бул кыйын да негизи э. Негизи Кыргызстанда мындай болу элек болчу да. Бирок ошо Виктор Усеновдун ордуна негизи Радик тартылса жакшы болмок э. Мындай Радик нежный эмес. Братан, братанчик, адуванчик дейт. Ассаламу алейкум. Виктор сонун чынында дейт. Рахмат. Алтынай рахмат. Эжем болот Алтынай. Телефондагы рандом кыласыңарбы дейт. Телефондагы рандом кылабыз. Анан эгерде заранее айтып коелу, случайно утпай калсаңыздар, эми бүт бар утпайт 25 000 киши. Случайно утпай калсаңыздар, анда капа болбоңуздар. Мындай конкурстар бизде дагы көп болот. Ошол конкурстарда катышып, андан кийин кайра ошол конкурстардан кайра шанстар сиздерде пайда болуп, анан утсаңыздар болот. Ооба, жөн эле долбоорлор чыгарып бербей, силерге ар кандай белектерди бергенге аракет кылып атабыз. Байкасаңар гиф сифтер жок мындай эле жанакы 35 000 шарттар менен дегендер э. Так 14 секунд калды мынакей дагы көргөзүп коеюн о мына так бул Каныгүл Нурматова список подписок скрыт дейт балалык күндөрдөн бир элес анда нужно было чтобы список подписок был открыт да обязательно наш СММщик вот список подписок должен был быть открыт. Каныгүл Нурматова, кечирим сурайбыз. Список подписок деген ал кандай? Шарт боюнча силердин комментарийиңер ачык болуш керек болчу. Список подписок деген ал жанакы ким подписан? Объясни вот, СММщик. Орусча деле айта берсеңиз болот, орусча деле. То есть по умолчанию на Ютубе подписки скрыты. Мы, чтобы понять, что вы подписаны на нас, прописали условия, оно было прописано, то что
подписки надо было открыть. То есть нужно было открыть свой профиль YouTube, зайти в настройки, конфиденциальности и, соответственно, там выбрать открыть. Yeah. И так как он скрыт, к сожалению, вы... Бәлким Ханыгүл Нурматова аябай бир секретный жумушта иштейт, ошон үчүн. Нурматова шарт боюнча бизге биздин 1-1 ТВ каналга жазылыш керек болчу экен. Ханыгүл Нурматова жазылдыбы, жазылган жокпу билбейбиз, анткени бияк жабык. Ошондуктан башка жерден түшүндүрөбүз, э? Давай. Дагы. Так, дагы бир жолу. Кошунандан да ойлоп турган экен, супер. Бирок бияқта кошуна жөнүндө неме жок экен. Биринчиден кошуна жөнүндө комментарий жок экен, экинчиден список подписчиков. Жанагы 2 саатка кошуна жөнүндө эмес, э, кошуна жөнүндө. Да, ушундай. Дагы бир жолу айта кетели. Телефон Huawei-ге сөзсүз окуя жазыш керек, а жанагы 2 саат бар го, алар болсо жөн эле комментарий жазат. Смарт сааттарга. Так, кийинки. Бахтияр Исенбаев. Список подписок скрытый. Бирок Бахтияр Исенбаев жакшы окуя жазып бериптир. Сизге чоң рахмат. Оюндун шартын жакшылап карасаңар болмок экен, Бахтияр байке. Бирок кийин утасыңар го деп ойлойбуз. Бизге жазылып коёлу. Ошо. Дагы бир жолу кайталайм. Биз муну жөндөн эле кылган жокпуз. Оюндун шарты ушундай болчу. Бизге жазылыш керек болчу. А биз силердин бияк жериңер жабык болсо, биз жазылгансыңарбы, жазылган эмессиңерби билбейбиз. Ошондуктан улантабыз. Улантабыз. О. Айзада Абакирова. Соңун чыгарылыш, мен силердин бардык чыгарылышты калтырбай көрөм дейт. Вот, список подписок скрыт тоже. Бирок кийинкисин көрө элем, э? Кошуналар жөнүндө да окуя жок экен. Бирок бул кино мощный болуп туруп, базар жок, мага жакты. Болгону бир кечирээк чыгарып атат та дейт. Оорбек Алмазбеков, кечирип коюңуз шарт боюнча дагы. Аниме контенти дейт. Ваше кино очень классное, жалко, что в неделю раз выходит серия. Удачи вам. Ушундай жазып атасың, э? Канча уже 6-чы адамчы болот. Шарттарын туура эмес кылып коюп тур. Уланта берели, э? Балким силердин араңарда дагы азыр чыгат. Азыр эме болуп атат да, наоборот, силердин атыңыздар чыкпаганда силер жыргап атасыз да, э? Мен чыгат окшоймун деп, э? Эгерде ушуну көрүп туруп, сиз болсо азыр настройкасына кирип туруп, список подписокту азыр конфиденциальность кирип ачып койсоңуздар болот. Балким сиздин атыңыз чыгып калат азыр. Туп-тура. Анан кинонун аягында эмне болуп атат? А, бул эрескел. Анан кинонун аягында эмне болуп атат? Бул сезондун аягында эмне болуп атат деп. Сезондун окшойт. Сезондун аягында эмне болуп атат деп жазыштырсак, кызсыз болуп калат ошондуктан. Так. Муну кудагы список подписок скрип болот. Оо! Прям звёздочкалар уруйтуп алды. Өзүңөр эле көрдүңөр. Подписка бар экен. Адина Райымбекова. Менин вайфайым капыстан эле иштебей калса болобу? Балконго чыгам, кухняга кирем, душтан кармайбы десем да иштебейт. Ошондо түшүндүм кошуналар интернетке акча төлөбөгөнүн. Эмне деген жоопкерчилиги жок адамдар деп жазып коюптур. Адина, аябай кызыктуу окуя экен. Негизи эле ушундай, э? Көбү кошуналардан вайфай урдагысы келет. Менден дагы бир жолу ушундай болгон. Бир кошуна мен вайфайдын паролун сурап атпайм. Берип турбайсың деле болотасың деп. Ошо, Адина Райымбекова, дагы жолу көргөзөйүн. Адина, сизди куттуктайбыз. Сиз саат уттуңуз. Умные часы, смарт часы, силердики. Кантип алып кетсе болот? Мы с вами свяжемся и напишем, когда, в какой день, в какое время вы сможете подойти и забрать свой приз. Все, чоң рахмат, Адина Райымбекова. Азыр экинчи саат розыгрыш болот. Так, экинчи саат кетти. Кеттик. Список подписок скрыт. Так, улантабыз. Сары жакшы аткаптыр. Список подписок скрыт. Аты эме Пакистандын эме бул. Так, Элизат Токтогулова, список подписок скрыт. А, тилекке каршы. Бахтияр Мойдунов. Сары, сен күчтүү актер экенсиң дейт. Молодец, бирок сиз оюнга катышпаптырсыңар, э? Жөнүндө жазыптырсыңар. Условияларын до конца албай калыптырсыздар. Так, мага толгон аябай жагат, Адилет экөө сонун баары болушат экен дейт. Бирок бул дагы катышпайт экен, анткени список подписок скрыт.
Сайпединова Айка Сайпединовна. Сонун сериал Бат-баттан чыгып турса жакшы болмок. Жакшы макал бар го, алыскы туугандан жакшы, а, жакынкы кошуна. Жакынкы кошуна деп. Кошуларыбыз менен жакшы бололу дейт. Жакшы бололу дейт. Бул кызыктуу окуя эмес, бирок эми бирок условия боюнча болсо розыгрыш болот. Экинчи саатты Сайпединова Айка Сайпединовна уттуу. Айка, сизди куттуктайбыз. Сизге жазабыз, каяктан саатты алып кетсеңер болот. Ошондуктан дайыма связде болуп тургула. Куттуктайбыз Сайпединова Айка. Чоң рахмат сизге. Улантабыз. Эми телефон. Телефон калды. Кел. Так. Солнце дейт. Бирок жакшы окуя жазган окшойт, э? Туура эмес шарттар болуп калыптыр. Список подписок скрыт. Ошондуктан улантабыз. Улантабыз. Бул да скрыт экен. Дарижан Курманалиева. Азыр айта кетчү нерсе, биз телефон розыгрыш кылгандыктан, эгерде биякта деген жөн эле комментарий болсо, биз телефонду бере албайбыз тилекке каршы. Сөзсүз бир окуя болуш керек. Кошуналар менен. Мисалы, вот Дарижан Курманалиева, Ахтан Байке, Назира Эже, Толгона Эже, Эрмек Байке, Диана Эже, Бектур Байке. Вы замечательные люди. Счастья вам, с нетерпением. Ждем следующих выпусков. Любим очень. Спасибо большое, но это к конкурсу не относится, да? Эки жерден келишпей калды бул список подписок пуст. Анан кошуналар менен окуя жок. Бирок комментарийге чоң рахмат, Дарижан. Биз сизди сүйөбүз. Улантабыз. Баха-баха. Эки бала бир телефондон отурат го. Писак подписок скрыт дейт. Таха-баха. Улантабыз. Асель Эже. Асель Эже. Биздин үй бүлөгө окшош болуп тартылыптыр. Жакшы окуя болгон окшойт, бирок список подписок скрыт. Улантабыз. Макс М. Азаматсыңар, дайыма көрөм. Ийгилик, Макс М. Негизи шарт боюнча силердин подпискаңар дагы бар экен, бирок оюнга катышкан эмессиңер окшойт, анткени силер жөнөкөй эле комментарий жазыпсыңар. Эгерде ушундай болсо, сиз браслет утмаксыз, бирок азыр болсо телефон ойноп атат. Бирок эме аябай удача силер менен экен деп айтчу эле, кантип айтчу эле. Так, улантабыз. Улантабыз. Список подписок скрыт. Список подписок скрыт. Мамат Турдубай, список подписок скрыт. Толгон Арзыкей, аябай сулуу сыяма толгон. Так. Мус Урманбек Саитов. Список подписок пуст. Список подписок пуст. Улантабыз. Силерге ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат. Комментарийлериңерге чоң рахмат. Сергечке. Азыр көрүп аткан бүт баарын айтмакчымын. Ух ты! Хочу выиграть телефончик. Кошуна да абай бабник Турбаева дейт. Бирок. Лейстер. Карачы сүрөт сонуку. Лейстер. Кечирип кой. Телефон утмаксыңар, балким ураксыңар, э? Эгерде окуя жазсаңыз. Окуя жазсаңар. Оюн шарт жөнөкөй болчу, кошуналар жөндө окуя жазыш керек болчу. Бирок жарым шартын туура аткарыпсыңар, силердин подпискаңар бар экен. Так, биякта өзүнчө эле немелер болот туруп, окуялар болот. Силер баарын окуп туруп тандабайт билеңер дейт. Жок, эми 29,000 комментарийдин баарын окусак. Анда кошунанын эгерде 29,000 комментарий окусак, анда кийинки сериялар бир жыл сайын чыгып турат, жетишпей калабыз тигин монтажга. Рандом деген сайт бар, көптөгөн конкурстарда болот, ошондуктан бул аябай бул биринчиден, анан экинчиден болсо ар кайсынын окуясы ар кандай болушу мүмкүн да. Мисалы үчүн бир окуя мага жагып калат, бир окуя Радикке жагып калышы мүмкүн, андан көрө рандом аркылуу тандаган жакшы, э? Рандом используется во всех конкурсах, да? Рандом будет использоваться абсолютно во всех. Да. И те, кто не подписаны, те, кто в своих настройках не открывают доступ, ребята, можете прямо сейчас это сделать. Мне кажется, в дальнейших конкурсах вы будете участвовать и побеждать. Давайте дальше. Улантабыз. Барынарга ийгилик. Список подписок скрыт. Карачы, көбүнүкү ушундай экен. Google катып алган нерсе. Жакшы, Майнкрафт экен. Жылдыз. Список подписок скрыт. Так, жакшы окуя окшойт, бирок тилекке каршы аткарылбай калыптыр. Топ 10 кейджи дейт. Азыр эгерде салют чыкса, анда подпискасы бар да. Адилеттин таанынган дейт.
Да, да, жакшы. Уландабыз. Stanford Room. Оо, бирок Мистер PUBG дейт. Ақтан жақшы дейт. Мистер PUBG. Біріншіден сілеге чоң рахмат. Екіншіден Ақтан Рыскелді Евченлі PUBG-ның жақшы көрет. Бәлкім өкіңір танышсыңыр. Бірок бұл, дағы бір жолға айталайым, бұл комментарийді. Қошын бар, жөнде ештеке жоқ. Қошқасын ұтты Ақтан болшы да. Ошалықтан тілеке қаршы ұтпай қалдыңар. Біз уланта өрелі. Уланталыз. Уланталыз. Сере чығат. Так, дағы. Бүтбарнықты список подписок скрыт болу отады. Көрдің өрі, бияқта случайно порядки тандалу отады. Программа сайт өзі тандапер отады да, бізге ше. Дүшінәлі фабди. Жақшылыққа жазған ұқшайды. Нұрпери Таланбекова. Жақшылыққа жазып тұрсыңар, мұқты сериал дейді. Чоң рахмат, бірок тілеке қаршы конкурстың шарттарын тұрам мес қарып қойып тұрсыңар. Азыр бірі Хуауэй отады азыр. Список подписок открытый болса. Ұшы біздің неме түз эфирде отырған бір адам ұқшайды деп ойлап отырмын да. Так. Пожалуйста, кто-нибудь, Сураныч. Давайте. Киносон. У меня в детстве был случай, да. Тапери Нурмамбетова. Тлека Гарши. Не смогла. Очень хорошая история на Айпери. Я надеюсь, что вы увидите этот прямой эфир. Или ваши друзья, подруги вам скажут, что вы здесь были. И вы... вы в настройках, да, вы в настройках своего аккаунта поменяете на открытый список подписок. Но история очень прикольная. Лита Сембаев. Гульдана Урстемова. Сабыр Мамадалиев. Арина Сулайманова. Так, да, Бирбин отыр атақ шоу зәбе ақта. Де, комментарийлер марын оқы чалып. Нет, подписки. Айзерек Кемешбек қызы. Ооо, бір оқ. Барын оқып атсыңар, емкеде ұшыну оқы кетпіле. Нұрдос Құдайбердиев, сіз мұндай конкурсты білбейтір өлі, қошына тандыратасына комментарий жасып қойыншу деп тұрсыңар. Сіздікі чықмақта? Сіздікі чықмақ. Олан тауыз. Сақы Эшмата. Базар жоқ атқарады кәні. Нұрсултан Джолдбек. Әділет Ағуна. Yeah! Может, а может и не повезет. Не повезет, ты. Типа, может выиграть телефон, может не повезет. Бальким Узнун, охуясом, башка комментарий сейчас труп, она да, бер комментарий сейчас полно шейта, бях, тач. Бальким, а может, джин сейчас пол. Сату там, да. Эльдар Эгенбердиев. Шашпайлес, да, ешкин, сидер, да, шашпайлес, не любит? Че, отыру... Сіздер көрін отау? Көрін отау? Мұндай намасын? Мұндай жақшы радик келім үлбейді. Ааа, ұштай өлі, е? Ұшалым, емі сілерге да көрін отау, ты? Давайте через неделю. Қасымбеков, Мигин. Зато интрига ол отау, сілерге да іздеген сайын. Мұна, азыр тоқтап тұрсыңар, мұна. Мұл жерінде көрдіңіздер өй? Список, подписок, скрыт деп жазылып тұрады да. Ошон үшін біз таба алмай тұрмыз. Кімдікі болса, ашық болса, сразу салют фейерверк жылдыздар шығады кім бақта. Куки. Жоқ, куки үнке да скрыт екен. Жаңа ле, ошон пейт біліңер дейді. Емі көрін паштат алыш керек е сіздерге? Хачу часы дейді. Хачу часы. Утмақ негіз, е? Утмақсыңар, бірок біз сайтменен іштеп отырмыз азыр. Сайт өзі рандом жағыменен аттарды таңдап отырады. Жаңа бұл атта PUBG SNG бұл аккаунтта қошыналар жөнде оқия жоқ екен. Комментарий жазбаптыр. Гинксін оқиыз, көрөз. Салам алейкум, негізі қошына деген бұлар камера болшады дейді. Түшінген жоқпын. Сыймық. Сыймық бір, оқия жасып қойсаңыз, жашылмақ негізі, сыймық.
Кейінгісіне кеттік пе? Сөгін бейлі ойла, ұрмасын тұғандар. Бәлкім түзе жүрді біздің... Бәлкім түр отыр... Сәйім, бәлкім бөбектер сотыр басады ле, жән... Дай, тәртіпке жараша, е? Азыр жылдыстары секіріп шығап, сіздерге наоборот жағу ататты, то, что сіздердің атыңар шықпай атқаныңыз. О, бәлкім азыр 86 адамның арасында қатысқандар бар, бәлкім сіздер болып қалсын. Аттарын оқып беріп тұрайын бұй? Салы Сыдықова, кешіресіз ұтпай алдыңыз. Қаныбек Ди. Супер дейді. Супер. Мына кім подписка бар екен, жаңа азыр Бектұр көргізді. Подписка. Мұндай болып шығыш керек та, подписка бар деп. Бірок, тілекке қарсы. Ойындың шарты жарымына атқаралып тұр. Қошына жөнде оқиға жоқ қошымықтан тілекке қарсы. Олай қалсын. Алтын серия жарыс жүріп тұр. Чоң рахмат. Москвада қошыналарға чоң саламын. Нұр-нұр. Нұр-нұр оқиға жазып тұр. Бакиевті ажылатқан тұр ой. Бакиевті телефон тұқсы кеткен. Айтын өлсенің сүйікті дамын. Егер де мен телефоным болса, мен сізге бермекпін ашыл телефонымды. Хотя бы почитайте коммент для разнообразия. Эки кошуна тепкичтен түшүп келе жатканда. Сырып жакты. Айтты коммент эмес бул. Сиз эфирде коммент айтып отурушат окшойт, э? Жок, их комменти. А, их комменти. А, кеч кирип келет да, эгер де баарын окусак. Бектур жаман актан жакшы. Кийинчи 29 000 комментарий болчу, эстетсем. Мен камин адлет менин сүйүктүү каармандарым дейт. Рахмат, чоң рахмат. Улантабыз азыр мына эшемейим чыкпай экен. Кийинкисинде шарттарды кичине оңойраак кылабыз сиздерге дагы. Эң жакшы кино ушул серия дейт. Серия деген досу да ал. Дагы жолу түшүндүрүп кетейин. Биз жандан бери ушул рандом сайты менен отурабыз, анткени 29 000 комментарий болду. Случайном порядке биз утуучуну тандашыбыз керек. Жана оюндун шарттары боюнча телефон утканга кошуналар жөнүндө окуя жазыш керек болчу. Жана биякта подписка болуш керек болчу. Биякта подписка бар экен, кошуналар жөнүндө окуя жок. Ошондуктан улантабыз. Так. Кичинекей кезимде 6 жашта дейт. Туған күнің апам бар, қошыларыңыздан шақырып тасып берген жасты мен адам болған. Алла қыздарым. Жақсы, жақсы оқи оқшайды. Уландыңыз. Бірақ подписка жоқ екен. Подписка жоқ екен. Скрыт екен, е? Подписка скрыт. Возможно, сіздерде подписка бар, просто скрытый болып шығып отырады да сіздерде. Кейінгісі. Кейінгісі. Қазір 29 мыңнан біреу. О, Динара Бакиева. У нас был сосед, его звали Исраил. И когда он проходил мимо нашего дома, мы вслед ему говорили: «Исраил, коров доил». Не знаю, что было с нами, если бы он это услышал, потому что он был взрослым мужчиной. Динара Бакиева. Следует Хуттуктаева. Поздравляем вас, Динара. Вы выиграли телефон Huawei. Смотрели Горгондой. Динара, вот у меня жантан бери. Минтип Горгозу оттырм, да? Минтип Горгозу оттырм, да? Был Горгондой, жашта. Телефондорун барын билет сразу. Кантип койдуң, кантип койдуң гана? Экранды эки жолу койсоң барбы? Ошондой болуп турбайбы, э? Мына Динара Бакиева. Сизди куттуктайбыз. Силерге жазабыз, каяктан телефонду алып кетсеңер болот. Жана биз эмне деп айтмакчыбыз? Жана биз болсо дагы конкурстар болот деп айтабыз. Бизде деген көптөгөн проекттер бар. Ошол проекттерге мындан дагы жакшы приздерди розыгрыш кылабыз. Анан кийинирээк конкурсундагы шарттарын сиздерге оңойраак болсун деп дагы ойлонуштурабыз. Канчалык оңой болсо сиздерге да ушундай жагат деп ойлойбуз. Ошондуктан баарыңыздарды катышканыңыздарга да чоң рахмат. Чоң рахмат. Биз менен болгула комментарийлериңиз баарыңарга чоң рахмат. Биз менен болгонуңарга чоң рахмат. Жарым саат отуруп турубуз, э? Жарым саат отуруп тандап турубуз. Бүт жеңүүчүлөрдү мынакей 33 мүнөт отуруп турубуз. Бүт жеңүүчүлөрдү куттуктайбыз. Силерге жазабыз жана телефондоруңарды, сааттарыңарды алып кетсеңер болот. Нурчик, Нурчик. Качан болот конкурс дейт? Дагы конкурстар болот. Биздин официалдуу баракчаларды карасаңар, бул Кошуна ТВ баракчадан, Динара Студия баракчадан жана Не жаңылык КСР баракчаларынан. Эгерде утпай калсаңыздар эчтеке болбойт, анан бизди угрожать этип жүрбөйбү биз? Утпай калгандар эми боло берет. Бул конкурс, жөнөкөй эле конкурс. Жана
Барнерга, чем рахмат. Да. Также хотелось бы сказать то, что запись велась самого розыгрыша. Все будет на Ютубе, мы выложим, соединим вместе этот эфир, запись экрана, и все будет на Ютубе, чтобы показать, что все по-честному, все чисто. Ошондуктан Huawei компаниясына чоң рахмат ушундай сиздерге жакшы приздерди даярдап көрсөңөр болот экен, э, бул өтүз эфирди. Туугандар жиңелди келтирбей эле коюп, бул жөнөкөй эле конкурс. Жөнөкөй эле конкурс. Бул конкурс менен биз силерге жөн эле мана эмес, жөн эле долбоорлорду эмес, биз силерге дагы башкача белектерди берели дегенбиз. Ошондуктан ким утпай калса, кечирим сурайбыз. Бул жөн эле конкурс, дагы көптөгөн конкурстар болот. Бүгүн утпасаңар, эртең утасыңар. Ошон үчүн не расстраивайтесь. Чоң рахмат. Жашооңуздар. Пока. Пока.